Жалпы бир гана биздин сурообуз бул атың өшкүр Саша Баронко энди белгилүү бир заң жүзүндө колдонуу керек. Жана экинчи жагы бар, бул фильмди көрсөтпөө керек. Энди үндемедик Борат 1'de үндемедик, энди Борат 2'de де жарайт дедик. Энди мынау кешеги болгон жайт энди. Бизди жерге маскаралап турду. Энди биздин эликсин таптап, элдигибиз маскара энди. Жалаабыз, рамызыбызды жерге таптап атыр. Сондуктан биз жата алмадык. Мында сен өз ойуңда мисалы сырткы иштер министрлиги мисалы али үндемей отур, мисалы кече бери чыкты. Осы тарапта мисалы сырткы иштер министри осы убакка дейин жасайтын болсо жасайтын еди го. Биз сырткы иштер министри өткөндө Борат 2 фильмде 1'de де айтар болсо айтуу керек эди го. Олар али үнсүз. Билмейм мен булар кашанга дейин жалгасатын. Сондуктан сырткы иштер министри сиздердин кулактарыңызга алтын сырга осы маскараны заң жүзүндө бир колдонсаңыздар, колго алсаңыздар, себеби биз азыр үндемесек эртең тагы да бул маскара башкача бир жайттарды маскаралауы мүмкүн. Сондуктан колго алсаңыздар сырткы иштер министри, сиздерден өтүнүч, бул Казакстандын азаматтарына сиздерге деген өтүнүч. Фильм прокатка чыкса казак эли көрбөйт, бул көрмөсүн деп барлыгына кеңеш берем. Мен өзүм Борат 1'de де Борат 2'de көргөн жокмун и көрмөйм да.